Кыргыз Республикасынын транспорт каражаттарын айдоочулар кошунун №2 автомектеби 2015-жылы ачылган. Айдоочулар кошуну ачык акционердик коом болуп эсептелет жана Бишкекте түзүлгөн. Өлкө аймагы боюнча 40тан ашуун автомектептери бар. Оштогу №2 Ош автомектеби жылына 1000ге чукул курсантты алты категория боюнча даярдап чыгарат. Быйыл былтырдан бери аябай жакшы чыңдап алдык. Машиналарыбызды, мына, жеңил машиналарыбыз бир 99 процентин жаңыладык, бүт жаңы үлгүдөгү машиналар. Одан башка быйыл мына эки автобус алдык, үч грузовой машина алдык. Бүт бар жогун жаңылап, камкордукту көрүп атабыз, жакшы баягы үйрөткөнү. Жалпы канча машинаңыздар бар? 20 машина бар, 20. Бар жок машиналар ушул автошколанын балансында турат. Биз баягында аренда эчтеке жок. Кээ бирки мектептерде баягы аренда менен иштешет го, бизде андай жок, бар жок техникалар өзүбүздүкү. Транспорт каражаттарын айдоочулар кошуунун №2 Ош автомектеби инструктор жана мугалимдердин билим сапатына өзгөчө көңүл бөлөт. Билимдүү мугалим гана мыкты курсанттарды даярдап чыгат деген окуу жай өзгөрүүнү алгач өздөрүнөн баштаган. Мугалимдерди бар жок билим сапатына, бар жогуна карап туруп, жогорку деңгээлдеги баягы мугалимдер, бар жогу жогорку билимдери бар. Анан кийин инструкторлорду бир 2-3 жылда бирден Бишкекте атайын окуудан өтүп келет, переподготовка деп коебуз. Быйыл майда 9-10го жакыны өтүп келди, алар бар жогу күбөлүктөрдү алды. Вот ошондой система менен иштеп атабыз. Айдоочулар кошуунун №2 Ош автомектеби төлөмдөрдү курсанттарга ыңгайлуу баада койгон. Аны бөлүп төлөө жолу да каралганы курсанттарга жаккан. Капчыкка жөндөмдүү окуу жайдын артыкчылыктары менен курсанттар бөлүшүп өттү. Биз только кагаз менен окуйт элек знактар, азыр компьютерден дагы оңой болуп калыптыр. Экзамендерге даярданып атабыз. Кудай буюрса, өзүбүздүн күчүбүз менен өтөбүз. Сунуштайм, ушул жака келгиле, окугула, баардык мүмкүнчүлүктөр бар окуганга. Бул окуу жайда бүт баардык шарттар бар, окуганга ыңгайлуу. Сабактар күнүнө, саатына өтүлүп турат. Бир жумада 5 күн сабак болот: эртең менен 9дан 10го чейин, 4төн 5ке чейин. Күнүнө бир сааттан сабак болот, вождениялар болот. Анан бул школаны тандаганыбыздын себеби Ош боюнча эң алдыңкы школалардын бири болот. Ооба, келиңиздер, Ош боюнча Ошская автошкола №2 СВТС школасына келип окуп, айдоочулук күбөлүгүн алып кетсеңиздер болот. Бөлүп төлөө акчасыны дагы, контракт акчасын бөлүп төлөө мүмкүнчүлүктөрү бар. Баштапкы төлөмүн төлөп, акырындап төлөп, окуп алсаңыздар болот. В первую очередь мне удобно, во вторых, мен сураштырдым, прежде чем записаться, мен сураштырдым, хвалили, порекомендовали тааныштарым. Келип көрдүм, очень хорошо приняли учителя, кабыл алган кыз там, кто там принимает, учителя очень, во первых, внятно, понятно объясняют, грамотные очень, вежливые. Вожденияга чыгып атам, уже көп жолу эле чыгып койдум. Вождение дагы дагы абдан сонун кылып түшүндүрүп, который человек, который ни разу за руль отурбаган, ну, я уже хорошо вожу, могу себя похвалить, потому что от учителей тоже зависит и от старания нас. И во вторых, бул зданияда, бул окуу эмеси азыркы вот заманбапка вот салыштырганда устроено так, здесь все есть, баардыгы жакшы, здесь аура хорошая, вот самое главное — аура. Айдоочулар кошуунун №2 Ош автомектеби жол эрежелеринен сырткары алгачкы жардам көрсөтүү эрежелерин жана унаада кандай керектүү шаймандарды салып жүрүү керектигин окутат. Медициналык аппараттар жана керектүү көрсөтмө куралдар толук камсыздалган. Ал менен полный камсыздаган бешетка, даже ушул кушеткалардан бери бар. Биз ар бир курсанттарга сабак учурунда биз үйрөтөбүз, биринчи мен көрсөтүп берем, анан ар бир курсанттардан ошол нерсени кайра алам. Ошол эле нерсе, массаж сердца, искусственный дыханияны үйрөнөт, кровотечение кеткенде кантип токтотот, аны үйрөнүшөт. И прям перелом болгондо кантип неме кылышат, и ошол убакта ожогто, отравление, ушул нерселер болгондо кантип алдын алабыз, и аптечкада буга эмнелер бар, эмнени биз аптечкалардан кайсы нерселерди толукташыбыз керек, бул нерсе баардык сабак ичинде камтылган. Автомектептер арасында атаандашуу күч. Тандоо укугу курсанттарда болгондуктан, заманбап үлгүдөгү жайларда окууну көпчүлүк каалаганы турган кеп. Мындан улам заман агымы менен кошо жарышып, өсүп өнүгүүгө бел байлашат. Көпчүлүктүн талабына жараша болуу үчүн изденүү менен иштешет. Курсанттар келет. Азыр эми балдар баардыгы, азыр жаштар условиясы бар жерге барып окушту каалашат экен да. Ошого бизге келип туруп сурашат: «Машинаңар кандай, состояниялары, бизде кандай, эмнелерди көрсөтүп окутасыңар?» — дейт. Биз айтабыз: устройство кабинетибиз бар, отдельный, баардык макеттери бар, мисалы үчүн, радиатор, задний мост, баардык условия бар да. ЛПЗ классыбыз бар, ал жерде баардык моторлорду чачып койгонбуз. Компьютерный классыбыз бар, медицинский классыбыз бар, ПДД классыбыз бар, ал жерде бар жок бар макеттер, баягы даже эмелерди чызып койгонбуз өзүбүз жасап, баягы шаарларды коюп, эмелердичи, кандай жерлерде кандай жүрөт, ошолордун баарын көрсөтүп койгонбуз, чиймелеринен бери тартып макет түзүп койгонбуз да. Айдоочулар кошуунун №2 Ош автомектеби Черемушка району, партсъезд №28 дарегинде жайгашкан. Байланыш үчүн телефон номерлери: 0500 03 75 81, 0551 03 75 81, 0771 03 75 81.